Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 22-февраль, Базар Коргон, Жаңы Катар, 1-май айылы. Бул жак Мырзабек экөөбүз. Ушул атты сатууга чыгарып атат. Аттын улагы жакшы дейт, өзүм таптап берем, мына үстүндөгү палбан чабат дейт. Анда маалыматты баштадык, туугандар, жакшылап угуп, байкап турабыз. Кимге ушундай чоң ат керек болсо, байланышып, келип көрүп алып кетебиз атты. Мырзабек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тынчсызбы? Тынч, Кудайга шүгүр. А, жакшы. Атты сатууга коюп атасыз. Ооба. Керек болгондо сатабыз да. Мырзабек, эми маалыматты экөөбүз биргеликте зор кылып берели, а? Кандай болсо ошондой кылып айтайлы атты. Сиздин колуңузда канча убакыттан бери бул ат? Бул ат былтыр келген мага, бир жыл болду. Бир жыл болду. Ооба. Бир жылдан бери улакка чабылып атат. Ошо ушу балдар чаап атышат. Мен өзүм улакка барбайм анан. Мына улакка ушул палбан чабып атса, анда ушуну да сүйлөтөйлү. Улакта сен чаап атасыңбы? Ооба, салып атабыз только. А? Барышы кандай топко? Жакшы. Зорбу? Секирип секирип барат. Мына. Секирип секирип барат дейт. Мырзабек ака, аттын жашы канчада азыр? Жашы 2 асый азыр. 2 асый. Демек, 5 жаш экен да. Ооба, 5 жаш. А, үйүргө коюлганбы? Үйүргө ошо менден мурунку эгеси үйүргө 13 бейге койгом деген. Үйүрү бар деген. 100% гарантия деп саткан мага. Үйүрү бар, туугандар. Ана. Анан сиздин колуңузга келгенден бери буну карап атасыз, чөп берип атасыз, жем берип атасыз. Жебичи кандай аттын? Жебичи муну сыртында көрүнүп турат го. Жакшы. Жакшы. Ат азыр сууп даяр экен ат, а? Суу даяр, мына ушу балдарга чаап атышат. Азыр эми улакка барабыз дешип. Бүгүн да улак барбы орозодо? Улак бар. А, жакшы. Мына, туугандар. Анан Мырзабек ака, бою канча чыгат? Аттын бою. Бою 1.65 плюс да. 1.65 плюс дейт. 1.68 чыгат өзү. А, жакшы. Ден соолугу кандай? Мындай колго жооштугу, кароого. Кароого жооштугу жоош, жакшы, мындай эмеси жок. Качып, андай качкын эмеле өнөрлөрү жок. Мына. Анан кийин такага дагы жакшы турат. Мен өзүм кармап берип такалаттым мисалы үчүн. Мына. Неме такачылар хам таң калышты. 65ке чыккан адам төрт бутун кармап бергенге. А, жакшы. Демек, ал жактары Кудай буйруса сынак ат экен анда. Асылбайт, аспайсың, жөн эле кармап бересиң, такалай бересиң. Ука, мындай бастырчы. Бир бастырып келчи, путу колуң байкап турушсун биздин көрүүчүлөр. Бул жака. Укам. Бул жака бастыргын, ушундай. Кайра кайта бер ошол жерден. Мына. Чоң ат, туугандар. Мырзабек ака. Чоң улактарга эле барып аттыбы ат? Ооба, чоң улактарга барып атты. Анан мына жерде алигинде кичинекей улактарга барып атты. Анан жалган айтыштын кереги жок орозонун күнүндө. Мына. Ошо чоң улактар ошо неменин алиги Манас Ниязовдун улагына барды, апарып алып келишти. Анан мына Акманда болгон катта улакка барды, наркы немедеги улакка барды, эки жолу болду Акманда чоң улак. Демек, улактардан калбай эле барып атыптыр, а? Видеолору бар, балдар неме кылабыз деп атат, кошобуз деп атат. Кошуп өтөбүз анда, улактагы видеолор бар экен. Мына, туугандар, ат ушул. Оңго солго буролорун көрсөтчү. Ha, секин айландырып. Көрккө мингенге эм жакшы да. Жөн өзү негизи жаш балдар деле мине берет, э? Ооба, Демек, жаш балдар бир аксакалга алып берсе, эми баарына түшөт экен, туугандар. Бирок алиги минги кылам десе деле, мында сын сыпат баардыгы жайында да. Жайында деп. Көрк бар да, кыскасы. Бул породасы кандай жылкы деп келген? Породасын билбейм эми. Сураган эмессиз, э? Сураган эмесмин. Анан Мына породасы белгисиз эми, кыргыз жылкы деле болушу мүмкүн, аргын деле болушу мүмкүн эми. Аргын деле болушу. Билбегенден айтыш кыйын. Ооба. Анан, Мырза ака, баасы канчага коюлат? Баасы 500 000 деп атам. 500 000 айтылыш баасы, э? Ооба, жолуна коюп берем. Жолуна коюп берет. Телефон номерди билесизби? Ооба. Телефон өзү. Айтыңчы. 995 менен. 82 12 62. 82 12 62, туугандар. Анан WhatsApp номерум Айта бериң. 73 менен 01 29 61. Мына, туугандар, ушул номерлерге байланышасыңар. Ушул ат боюнча кандай сурооңор болсо, баарына так маалыматын берип, жооп берип турат акебиз. Адрести дагы бир жолу кайталайм: Базар Коргон, Жаңы Катар, 1-Май айылы. Биз коштошобуз, туугандар. Лайктан басып, жакшы жакшы сөздөрдөн жазып калтырыңыздар. Туткан орозоңуздар кабыл болсун, жеңил болсун. Мына биз кызматтабыз. Ким ат сата тургандар болсо, чалсаңыздар, барып чагылдырып беребиз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух.